Саламатсыңарбы достор, мен силерге бүгүн YouTube'дан кантип канал ачышты көрсөтөм. Канал ачыш үчүн бизде биринчи Gmail почта болсо жетиштүү, калганы бекер. Азыр процедураны кадам-кадам көрсөтөлү. Азыр бизде мындай иштеп турган действующий Gmail аккаунт керек. Анан бул Gmail'дин Кыргызстандан регистрация болгону керек да. То есть башка өлкөдөн регистрация болгон болсо, башында эле ката кылып алышыңар мүмкүн. Ошон үчүн Кыргызстандан болгону жакшы. Уже Gmail'ге логин кылгандан кийин, анан уже YouTube сайтына кирсек болот. youtube.com. YouTube'га кирдик, Gmail'ге логин болуп турабыз, аккаунтубузгач. И бул жерден настройки деген жер бар. Настройкини басканда бул жерде мына биздин основной Белесин Бекежинин каналы бар экен. И бул жерде ылдый жерде показать все каналы или создать новый деген чыгып калат. Буну мондой браузерден youtube.com бөлүү аккаунт деп кирсе да болот, или настройкиден кирсе болот. Биз азыр буга киребиз. И бул жерде уже биз бул жерде жаңы создать канал деген кнопканы бассак, каналды ушинтип уже ачсак болот. Мындан кийинки кадамдар өтө эле оңой. Название биздин плюс страница дейт. Негизи азыркы системада Google Plus деген страницалар бар да. Google Plus страница менен YouTube каналын азыр бир эмеде связкада кармап турушат. Бирок 1-2 айдын ичинде Google Plus страницалар жок болуп кетет. Ошондуктан бул кээ бир настройкалар ортодон жок болуп кетиши мүмкүн, кээ бирки кадамдар. Бул жерде мисалы азыр название плюс страница деп турбайбы? Бул жакында просто название YouTube канала деп өзгөрүп калышы мүмкүн. Каналыбызга ат эметишибиз керек. Допустим, Билем Кежи деп койду. Буну кийин өзгөртсө болот, бирок өтө көп эмес. 1 жылда 2 жолу, 3 жолу каналдын атын өзгөртсө болот. Мына биздин каналыбыз уже ачылды. Бирок эчтеке жок ичинде. Эми бул каналды биз оптимизация кылышыбыз керек.